Алейкум, достор, катталуучулар. Биз ушинтип бүгүн Базар Коргон Карача айылындабыз, достор. Раш экен, ушундай күчтүү атын тартып, мына элге салып атабыз. Мына ар кандай жыйынга жараган ат экен. Анда эмесе ат ээси өзү бир баштан тааныштырсын. Раш ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Тынчсызбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Иштериң болуп атабы? Секин айланып жүрөбүз, чакырган жерге келип. Ака, бул биринчи эле затын сурайынчы, өзүбүздүн эле жылкыданбы? Ооба, өзүбүздүн эле ушу илгерки кара бая жылкыдан булчу. Жоондугу калет экен бирокчу. Анда буну тааныштырың, ака. Кандай ат, жашы канча, бою канча? Бул атты мен алганыма 2 жыл болду, жаңы сыйынды алдым эле. Жаңы сыйынды алып, 2 жыл болду, 2 жылдан бери курукта турат ат. Анан ушу быйылкы сезондо ушу Толкун палбан эки жолу чапты, беш одондогу Толкун палбан. Арка Абдыкадыр, Огондогу Абдыкадыр эки жолу чапты. Ушу башка малда турат ат ананчы. Минип чапкан эле адам жок, аткачы. Үйдө турат байланып эле ошону. Ушу ат. Жашы боюнча канча болду азыр? Жашы быйыл 3 асый болду. 3 асый. 4-жылга 3 асый болду. Толкун палбан, Быйт палбандын баласыбы? А, Быйт аканын баласы. Жакшы. Жыйынга кандай кирет, ака? Жыйынга жиркенбей барат, Кудай кааласа. Коркпойт тең, э? Коркпой, жиркенбей барат, Кудай кааласа. Үйүргө коюлганбы өзү негизи? Жок, үйүргө коюлбады. Үйүргө коюлбады. Мынакей. Азыр улака даяр буюрса. Улакка даяр, Кудай кааласа, улакка даяр. Алар менен келип, салып көрүп алса болот да. А, чагып көрүп алса болот. Жакшы экен анда. Ака, бул мүнөздөрүн айтып кетиң, колго кандай? Такага. Бул ат өзүбүз эле такалайбыз бул аттычы. Өзүбүз эле ушу көтөрүп бериш эле кагат такасынчы. Такага жоош, жеп ичкени жакшы, буту колу таза аттын. Ден соолугу жакшы, Кудай кааласа. Жакшы. Айыбы барбы? Айыбы болсо, айыбын айтып кетели, ака. Эми айыбы жок эле, айыбычы, айыбы жок. Айыбы. Жакшы. Негизи зор жылкы экен. Но жанагы өзүбүздүн жылкылардын андай бутунда чачыгы барлары негизи өтө палбан жылкылар болот. Буну ойлобоңуздар анан кийин жана Россиянын каны бар экен деп. Жок, андай эмес. Негизи мен мурун деле көрүп жүргөм. Менин өзүмдө дагы бир ушундай ат бар эле, чачыктуу, өтө палбан эле. Но тизесине эмне болгон, ака? Бул тизеси ошо кичине сыйрылган экен тизесичи. Былтыр болгон тизесичи сыйрылганчы. Анан андан аксабайт, эч немеси жок, шей кылбайт ал. Ошо териси жыртылып, кайра жабышканда ушундай шишик пайда болуп калат. Ошол эле, э? Шиш болуп калган, а. Мынакей, достор, анда эмесе мен аттын жанына барып, кашкабактарын бир сыйра тегеренип көрсөтөйүн. Силер мына байкап туруңуздар аттын буту колун. Болду, ушундай токточу. Мынакей, кыргыз жылкы, достор. Келле кабагы. Көкүрөк төшү. Буту. Мына териси сыйрылган экен, мына чекесинен. Кесилген экен. Тебеленген жери көрүнбөйт. Арканкы буту. Өтө палбан экен негизи. Могу аркасында кичине дөмпөгү бар экен да, ака. Дөмпөк ошо Буттагы. Келгенде ошондой болчу өзүчү. Келгенде ошондой болгон. Ошол Ошо эле? ошентип жүрөт. Кармап коеюнчу. Каттык экен. Бир чымчымден. Сөөктө экен да. Бунун эч кандай зыяны тийбейби? Жокпу? Жок, зыяны болбоду. 2 жылдан бери зыяны болбоду аттычы. Топто турган видеолорунан барбы, ака? Бар, видеолорунан бар. Ошо мага жөнөтүп койсо, мындай далил кылып чыгарайлы. Видеолорунан бар, жөнөтөбүз, Кудай кааласа. Анда эмесе мына жерден бир кой бер эми. Чуркаганын дагы көрсөтүп коелу. Байкап турабыз, достор. Кетти ана. Жаныбар. Жана санчолордой пычымы бар экен да. Мобу крутой палбандын. Санчо деген аты бар, ошого окшош өтө капчыктуу, жоон экен. Ака, бунун эми акчасын канчага коесуз бунун? Бунун акчасын 400 000 сом деп атам. 400 000 сом. 400 000 сом, кичине кем болот. Сүйлөшүү жолдору бар, а? Бар, сүйлөшүү жолдору бар. Боюн айттыкпы, ака, боюн? Боюшу 1.56, 1.57 чыгат боюшу, 1.60 чыкпай калса керек. Бирок өтө жоон экен, мындай чоң көрүнөт экен ат. Буюрса, 1.57лерге тартып ала берет, а? Ооба, 1.57ге тартып ала берет. Мынакей, достор, адрес Базар Коргон, Карачада турат. Экрандагы номерлерге чаласыздар. Түшүнбөгөн суроолоруңузду болсо берсеңиздер, ар кандай сурооңузга жооп аласыздар буюрса. Мына, кулагы таамай ат чыкты, достор. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.